Шаарынын мэринин кубогуна арналган бүгүнкү ат оюндарынын тай чабыштын чемпиону менен тааныштыралы, достор. Тай чабыштын чемпиону Жеңиш Батыркулов инибиз жана чабандез Умар. Жеңиш, байге куттуу болсун! Рахмат. Бүгүнкү чабышта бул тайдын кличкасы, ата теги менен тааныштыралы эми чемпиондун. Бул өзү Россияда туулган. Өзүнүн аты Мирольд Стрит. Анан биз Орхан деп койгонбуз. Эле мусулманский эле ат коюп эле. Атасы Роял Стрит. Роял Стритте өзү жакшы жүгүргөн, Стрит Покердин баласы. Атактуу Стрит Покер бербеди беле. Стрит Покердин баласы Роял Стрит деген гладкийде жакшы жүгүргөн атасы. Ошол. Энеси Гранд Карта деген. Гранд Карта казахтан. Баш казах. Американец бар. Энеси Галея, Галея бели болбой чыгат да. Жакшы экен. Мына, Жеңиш, бул бүгүн өзү болгон экинчи старт окшойт. Ооба, экинчи старты. 31инде чаап чыгарып алгам. Төртүнчү болду. Жок, төртүнчү бай келип алгансыз. Эле. Ошондо бул экинчи старты. Абдан келишкен тай экен. Анан бул чабандес Умар балабыз кечээ эле Казакстанда жүргөн. Бүгүн самолет менен учуп келдиң го дейм, э? Ооба. Чабыш кандай болду, бүгүнкү чабыш? Жакшы болду. Ылдам болдубу? Ооба, ылдам болду. Сен баштаганда эле алдыңа чыктың го. Жеңиш байкең кандай көрсөтмөлөрдү берди бүгүн утуш үчүн? Бүгүн Жеңиш байке тай ала качып тарттырбаса, отура бер деген, сүйөп кой, анан кийин эме карматса, карма деген. Анан ошо менен тайым карматпай койду, карматпай келип келип туруп, анан кийин өзүм тайым эмеден бросок жакшы эме, бросокко чейин отурган жокмун, бери жактан эле кичине күлөнүп качтым. Ошо менен финишке ошондой руках келдим. Азамат, азамат. Кечээ болсо Казакстанда чабышта чаптың, э? Ооба. Казакстанда чабышта ылдам болдубу? Ооба, абдан ылдам болду. Азамат, мына сендей болгон балдарыбыз аман болсун. Жеңиш, келечекте пландар кандай бул тай боюнча? Буюрса, эми чемпионаттай дейт, ошо 18ин алып барабыз да чемпионаттайга. Абдан жакшы байге сайлап деп атат көлдүк Жакшы деп досторубуз. атат эми. Ошого алып барабыз, Кудай буюрса. Жакшы эле тай. Канында келген экен, баары келиптир, э? Ооба. Мүчөсү да келиптир. Жакшы келди. Быйыл будан башка дагы бүгүн кунан чаптың. Кунаныбыз жакшы эле жүрдү, үч болуп калды. Анда жакшы ийгилик да. Ооба, гладкий утуп жүргөн кунан болчу эми. Алгачкы чабышы го Тез дейм. арада эле биринчи чабышы да. Кунанга кошуп, кунандан үчүнчү болду. Гладкийлерди уттук. Жакшы. Анда эмесе ошо байге куттуу болсун, Жеңиш. Мына былтыртан бери көрүнбөй калдың, алыс жакта жүрдүң окшойт. Анан мына кайра биздин федерацияга көрүп берип, чабыштарыбызга көрүп берип, сендей чемпиондордун ат чабышка аралашып турганы бизди абдан кубандырат. Көркүнө көрк кошуп дегендей, байгенин ишиңе ийгилик болсун, Жеңиш. Кудай кааласа, ушу тай чемпионаттан жолугалы. Буюрса. Ат байгелүү боло берсин. Умардай окшогон алтындай болгон балдарыбыз аман болсун. Калган кепти кийинки байгеден чемпионский маек кылалы. Жакшы. Жакшы.